Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары, дыйкандар! Кудай буюрса, мынакей, Таластагы фасолдун алгачкы баасы лопатка 115 сомдон, скороспелка 85 сомдон башталды. Кудай буюрса, мындан да көтөрүлөт деген үмүттөбүз. Мен азыр ушу Талас шаарындагы Анарда фасоль алып жаткан точканы тартып жатам сиздерге. Дарегиндагы мен сиздерге бир түшүндүрүп коеюн. Анардагы ошол Айди Алтын Казык супермаркетинен өйдө кетип бараткан кезде эле сол тарапта. Ал эми ошол өйдө тараптан келаткан болсоңуздар эле, оң тарапта ушул фасоль алган чоң складты көрө аласыздар, туугандар. Кудай буюрса, дыйкандардын мээнети жансын. Быйыл башталгыч баасы чынында эле 115 сом жакшы башталды. 150 сомго чейин чыгат деген имиштер бар. Кудай буюрса, андан да өйдө болсун демекчибиз. Сиздер дагы комментарийге оюңуздарды жазып калтырып коюңуздар. Мына бул видеону дагы эгер ушул кезде фасоль өткөрөм дегендер болсо, ошондой туугандарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Мен Таласта, Талас ичинде фасоль алып аткан складтардан биринчи алып баштаган ушул складты көрө алдым, ошон үчүн ушуну тартып берип жатам. Башка жерлерде эмнегедир баннерлерди көрбөй атам. Бул убакта баннерлердин баары жазылып, баалар коюлуп калчу эле, бирок эмнегедир мен бүгүн 17-сентябрь 2023-жыл, ушул жерде биринчи баа илген точканы көрдүм, ошон үчүн сиздерге маалымат берип коеюн деп ушул точканы тартып жатам, туугандар. Видео лайк басып коюңуздар, мындан да көтөрүлсүн дегендер, сиздер дагы каалоо тилектериңиздерди жазып коюңуздар.